Туугандар жок, эмне? Биринчи медициналык жардам көргөзгөндөр барбы? Негибиз бар, окутулган. Жардам көргөзбөйсүздөрбү? Көргөзөлү деп алсак, успеть этпей калып. Биз карап турдук, адамдар жыгылып жатат. Мына ылдыйдагы балдарыңыз бири да первый помощьту билбейт. 54-мыйзам бар, жарандык коргонуу деген. Сиз мына территорияда, сиз хозяин боласыз. Азыр сиз ушул жерде жоопкерчиликти алгандан кийин, ал жерде ар бир эс алуучунун ден соолугу дагы ошол эсен аман кеткиче жоопкерчилик болосуз да. Кухняларда кандай неме жок, а агрессия жок, сакталган эмес. Качанкыга жасайсыз? Уже сезон келди сиздерде, уже ушул жума ичи. Это азыр чыгарышым керек. Мына жерде эмне кылыш керек, жабыш керек, баягы алыш керек. Травма алып калса, биринчи медициналык жардам көрсөтө турган мезегиңиз барбы? Бар. Барбы? Ким, кана? Кызым. Кана? Экинчи үлкөн. Бүгүн ана неме камал, неме жүргөн продукция, товар кетти. Кеткенде эмне деп туруп? Медпункт деп мындай кылып бир жерге жазып койсоңуз. Эчтеке жок. Чоң барабыз. Суга чыгып турат, мына күйүп атат. Мына жерде өрт чыгып кетсе, мына кайда газбалон турат. Газбалонго уруксатың барбы? Газбалон. Туристтик сезонунда өзү атайын буйрук чыккан, ушундай мекеме, ишканаларды барып эскертип. Бул жактан тура эле.